нарушают, едут по этим. Посмотрите, вот номера. Водители нарушают, вот здесь затор такой. Бул кадрларды Бишкектетсе жакын жерде Чүй проспектисиндеги тротуар менен өтүп жаткан шаар тургуну чөнтөк телефонуна тартып калган. Бир нече уна жөө кишилер басчу тротуар менен өтүп жатышат. Жол тартибин бузган айдоочулардын бири дал ошол тасмага түшүрүп жаткан аялдын баласы отурган колясканы дөңгөлөгү менен коюп кеткени айтылууда. И в этот момент она когда газ дала, балам коляскада отурган жеринен учуп түштү. Дагы жакшы улутту жабыр тартпаптыр. Башын текшертсем таза чыкты. Кудай буйруса эртең үйгө чыгабыз. Видеодо аны сүзүп кеткен көрүнбөй калган. Себеби ал алдыдагы дөңгөлөгү менен колясканы катту түрткөн. Ошондо бала жерге кулап кетти. Чоочуп кеткенин катуу ыйлап жиберди. Дагы жакшы жолдо өтүп бараткан эже жардамга келди. Тез эле элдер чогулуп калышты. Алар айдоочуга кыйкырып, ышкырып, сөгүп атышты. Бирок машинасын чаңгы ысыткан бойдон айдап кетип калды. Окуя болор замат жабырлануучу чара көрүүнү өтүнүп, дароо тартип сакчыларына телефон чалган, бирок ал жактан орой жооп уккан соң, укук коргоочуларга кайрылууга аргасыз болгон. Когда говорят, звонила сотрудникам. Жабырлануучу тиешелүү органдарга телефон чалса, ага өтө орой жооп берип териштирүүдөн баш тартышыптыр. Андыктан республикалык майы кызматына өзүм бардым. Орой жооп берген кызматкердин номерине чалдык. Ал ишти тергөөчү Молдогазиевке тапшырганын билдирди. Бүгүн расмий жооп берүүнү убада кылышты. Ал эми шаардык жол кайгыл кызматы телефон чалуу түшкөндөн тартып тиешелүү аракеттер көрүлгөнүн айтууда. Шектүү деген автоунаанын ким экендиги аныкталып, айдоочунун телефон менен таап, штраф стоянка алып келип токтотулган болчу. Чогултулган материалдын баары тең тергөө бөлүмүнө өткөзүп берилген. Азыркы учурда тергөө амалдары жүрүп жатат. Тез жардам автоунаасын боюнча салып бергенден кийин үчүнчү ооруканага кичинекей баланы алып кетишкен. Унаасын тротуар менен айдап мыйзам бузуп, коляска сүйрөгөн келинди коюп кетти делген айым Аида Сыдыгалиева экени аныкталды. Ал жолдошунун унаасын айдап жүргөнү белгилүү болду. Honda Fit үлгүсүндөгү машина айып уна токтотуучу жайга киргизилген. Вперед и назад тоже было движение заблокировано. Мен атайлап мыйзам бузган жокмун. Ал жерде жолоңдоо иштери жүрүп жаткандыктан оор жүк ташуучу унаалар биз өтө турган жерди бөгөп калыптыр. Алдыдагы машиналар тротуардан өтүп жаткандыктан мен деле артынан айдап жөнөдүм. Алдыда коляска сүйрөгөн аял телефонуна тартып жаткан. Мен аны көрүп токтоп калсам буту менен тепкилеп агрессивдүү аракеттерге барды. Андыктан аны менен теңелгим келбей машинаны алдыга айдап жөнөдүм. Кандай болгон күндө да анын жөө адамдар өтө турган жайдан унаа айдап баратканы далилденди. Ошол күнү тасмага тартылып калган унаалардын ээлери да изделип жатат. Алардын да машиналары айып унаа токтотуучу жайга киргизилет деп убада кылышты. Коляска сүйрөп бараткан аялды машина дал ушул аллеядан коюп кеткен. Эми айдоочу мыйзамсыз жерден унаа айдап өткөн үчүн 1000 сом айыпка кириптер болушу ыктымал. Ал эми муниципалдык кызматтар жолдун четине машина өтө албагыдай кылып тосмо коюуга эми гана камданып жатышыптыр. Жарандардын аң сезими жогорламайынча мындай көрүнүштөрдү токтотуу кыйын дешет адистер. Андыктан мыйзам бузбасын десе тиешелүү мекемелер алдын алуу чараларын көрүшү керек. Ошондой эле катардагы жарандар да мындай мыйзам бузуу фактыларына кайдыгер карабашы керек. Өздөрү күбө болгон фактыларды дароо атайын органдарга кабарлап туруусу зарыл. Эми жарандардын аң сезимин жогорулатып кызыкчылык пайда кылуу үчүн мыйзам долбоорусун ушталып жатыптыр. Эгерде катардагы жаран жол эрежесин бузуу фактысын тасмага түшүрүп, жээ сүрөткө тартып алган болсо, айыппулдун 10 же 15% ошол жарандын эсебине которулат. Бул жарандардын аң сезимин жогорулатуу максатында сунушталып жатат. Бул азырынча сунуш гана, ал ишке ашканча жарандар өздөрү активдүү болуп, мыйзамсыз көрүнүштөргө көз жумуп койбошу керек. Мээрим Ташыбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.